Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабактын темасы ондук бөлчөктү тегеректөө. Баарыбыз сабакка даярбызбы балдар? Анда баштайбыз. Бүгүнкү сабактын максаты ондук бөлчөк жана анын түрлөрү жөнүндөгү билимдер бекемделет. Бүгүнкү сабактан ондук бөлчөктөрдү жана ондук бөлчөктөрдү тегеректөөнүн ыкмаларын үйрөнөсүңөр. Ошондой эле ондук бөлчөктөрдү тегеректөөгө тиешелүү мисал маселелерди чыгарууну биле аласыңар. Анда жаңы темага кирүүдөн мурда өтүлгөн темаларды кайталоо максатында адаттагыдай математикалык диктант жазып алалы. Биринчи суроо. 15 бүтүн мезгили 7 санын жазгыла. Экинчи. 17 бүтүн миңден 647 саны 17 бүтүн миңден 647 саны кандай ондук бөлчөк? Мезгили 45 санын жазгыла. 1 бүтүн миңден 253 мезгили 45 санын жазгыла. Төртүнчү. 4 бүтүн мезгили 53 санын жана 4 бүтүн 5 мезгили 3 санын салыштыргыла. 4 бүтүн 53 саны менен 4 бүтүн 5 мезгили 3 санын салыштырып жазгыла. 6 бүтүн мезгили 71 саны кандай ондук бөлчөк? Жаздыкпы баарыбыз? Анда баарыбыз. Экинчи. 17 бүтүн миңден 647 саны бул четтүү ондук бөлчөк. Үчүнчү. 45 санынын жазылышы. 5 мезгили 3 санын салыштыргыла. Мында 4 бүтүн мезгили 3 саны чоң. Себеби бул 4 бүтүн мезгилинде жүздүк үлүшүнө чейин бул жерде барабар. Ал эми миңдик үлүшү бул сол жактагы сандыкка 5ке барабар, оң жактакы 3кө барабар болот. Себеби мезгили 3. Демек, сол жактагы сан чоң болот. Бешинчи. 6 бүтүн мезгили 71 саны бул мезгилдүү чексиз ондук бөлчөк. Текшерип алдыкпы балдар? Анда сабактын планын өтөлү. Биринчи бул ондук бөлчөктү тегеректөө деген эмне? Экинчи тегеректөөнүн ыкмалары. Үчүнчү силер чыгаруу аркылуу жыйынтыктайбыз. Жана бүгүнкү сабакта колдонулган түйүндө түшүнүктөр. Анда баарыбыз 195 бетти ачабыз. Биринчи план. Тегеректөө деген анын жакындатылган маанисин берүүчү башка орундуу разряддуу же болбосо сан менен алмаштыруу. Эми тегеректөөнүн зарылдыгы. Эмне үчүн тегеректөө зарылдыгы келип чыгат? Бул биринчи акыркы натыйжа так аныкталбагандыгы жаза бербөө үчүн. Үчүнчү, керектүү орундагы сандар менен чектелүүдөн тегеректөөнүн зарылдыгы келип чыгат. Түшүнүктүү болдубу балдар? Демек, бул тегеректөө деген тегеректөлүүчү сан жакындатылган маанисин берүүчү башка бир орундуу санга же үлүшкө чейин тегеректөө үчүн биринчи бул көрсөтүлгөн разряддан кийинки төмөнкү разряддардын бардык көрсөтүлгөн разряддын цифрасын эгерде андан кийин 5тен ошо разряд көрсөтүлгөн разряддан кийинки сандар 5тен кичине сандар болсо, алар 0, 1, 2, 3, 4 саны. Үчүнчү бул көрсөтүлгөн разряддын цифрасына эгерде андан кийин 5 же 5тен чоң цифра турса, бирди кошуп жазуу керек. Тегеректөө жүргүзгөнүбүздү эске алышыбыз зарыл. Бөлчөк берилди. Эми силер ондук бөлчөктүн үлүштөрүн ажыратып биле аласыңар. Ошондой болсо дагы мен бул жерде дагы бир дөөнү чечтим. Эми карагыла, бул жерде 1542 бүтүн 10 миңден 4785 саны берилди. Эми мында 1542 бул ушул ондук бөлчөктүн бүтүн бөлүгү, ал эми 4785 бул бөлчөк бөлүгү. Эми көңүл буруп карагыла, кийинки бөлчөк бөлүгүнүн биринчи саны бул ондук үлүшүн түшүндүрөт. Ал эми экинчи саны
бул учурда 7 бул жүздүк үлүшүн түшүндүрөт. Андан кийинки 3-чү оң жагындагы 3-чү сан бул миңдик үлүшүн көрсөтөт. Ал эми үтүрдүн сол жагындагы 1-чи цифра бул бүтүн бөлүгүнүн цифрадан мурдакы бул сан бул ондук бөлүгүн түшүндүрөт. Ал эми бул болду балдар. Анда мисал маселелерди чыгарууда ушул үлүштөрдү эстен чыгарбообуз зарыл. Эми мисалы бул ондук үлүшкө чейин тегеректүү. Ондук үлүш деген бул ондук бөлчөктүн үтүрдөн кийин мунун ондук үлүшү канчага барабар? 4кө барабар, Ал эми ондук үлүшүнөн кийинки сан 5ке барабар. Демек, мында эгерки же болбосо көрсөтүлгөн үлүштөн кийинки жазылат деген эреже бар. Демек, 3/1000 458 деп окулат. Болжолдуу барабар 375,5ке. 4 саны 5 болуп өзгөрдү. Себеби 4 сандан кийинки сан бул 5ке барабар. Экинчи 41,412 санын ондук үлүшкө чейин тегеректегенибизде ондук үлүшү бул 4кө барабар. 5тен кичине. Демек, ондук үлүшү бул өзү сакталып жазылат. Анда 41,412 болжолдуу барабар 41,4кө. Үчүнчү 74,176 санын ондук үлүшүн барабар бир цифрасы кошулуп жазылат. Анда 74,176 болжолдуу барабар 74,8ке. Себеби бул ондук үлүшүдөн кийинки сан 6 саны 5тен чоң болгон үчүн 7ге тегеректүү. Эми мында жүздүк үлүшү бул ошол ондук бөлчөктүн цифрасы. Жүздүк үлүшү 7ге барабар. Ал эми жүздүк үлүшүнөн кийинки сан 4 эрежеге таянып бул кичине болгон үчүн 7 саны өзү сакталып элек. Анда 45,1874 болжолдуу барабар 45,187ге. Экинчи мисал 84,10,5896 санын мында жүздүк үлүшү 8ге барабар. Ал эми жүздүк үлүшүнөн кийинки сан 9 бул 5тен чоң. Демек, мында 84,10,5896 болжолдуу барабар 84,159га. 8 саны 9 болуп өзгөрдү. Себеби 8ден кийинки сан 5тен чоң. Демек, бир саны кошулуп жазылды. Түшүнүктүү болдубу? Андан кийинки мисалы 145,1455. Мында жүздүк үлүшү 5. Ал эми жүздүк үлүшүнөн кийинки сан дагы 5. Демек, мында жүздүк үлүшүнө бир саны кошулуп жазылат. 145,1455 болжолдуу барабар 145,146га барабар. Жүздүк үлүшкө чейин тегеректөө түшүнүктүү болгон болсо, анда миңдик үлүшкө чейин тегеректейбиз. Анда биринчи мисал 47,10,4178 саны. Мында миңдик үлүшү канчага барабар? 7ге барабар, Ал эми миңдик үлүшүнөн кийинки сан 8, 5тен чоң. Демек, 7 санына бир саны кошулат. Анда 47,10,4178 болжолдуу барабар 47,1418 болуп өзгөрдү. Демек, 7 санына бир саны кошулуп жазылды. Себеби андан кийинки сан 5тен чоң. Экинчи 589,100,000,47,845 саны. Мында миңдик үлүшү 8ге барабар. Ал эми миңдик үлүшүнөн кийинки сан 5тен кичине. Анда 589,100,000,47,845 болжолдуу барабар 589,100,478ге. Бул 8 өзү сакталып жазылды. Себеби андан кийинки сан 5тен кичине. Үчүнчү 141,10,000,4115 саны. Мында миңдик үлүшү 1ге барабар. Ал эми миңдик үлүшүдөн кийинки сан бул 5ке барабар. Демек, бул бир санына дагы бир
сан кошулат. Анда 141 бүтүн 10.000ден 4.115 болжолду барабар 141 бүтүн 1000ден 412ге. Миңдик үлүшкө чейин тегеректөө түшүнүктүү болду балдар. Анда бүтүнгө чейин тегеректөөнү карайбыз. Мында биринчи 45 бүтүн 1000ден 100дөн 56. Мында бүтүн бөлүгү 45. Ал эми бүтүн бөлүгүдөн кийинки сан бул 5, бул 5ке барабар. Демек, бул бүтүн бөлүгүнүн бир саны кошулат. Анда 45 бүтүн 100дөн 56 болжолду барабар 46га. Бүтүнү 45 болчу. Андан кийинки сан 5ке барабар болгон үчүн бир саны кошулуп жазылды. Экинчи 874 бүтүн 100дөн 12. Мында бүтүн бөлүгү 874. Ал эми андан кийинки сан 1. Бул 5тен кичине. Анда бүтүн бөлүгү өзү эле жазылат. 874 бүтүн 100дөн 12 болжолду барабар 874кө. Үчүнчү 109 бүтүн 100дөн 64. Мында бүтүн бөлүгү 109. Ал эми бүтүн бөлүгүдөн кийинки сан 6. Бул 5тен чоң. Анда 109 бүтүн 100дөн 64 болжолду барабар 110го. Себеби 9га бир сан кошулуп жазылды. Себеби андан кийинки сан 6 5тен чоң болчу. Бүтүнгө чейин тегеректөө түшүнүктүү болду балдар. Анда бүтүн бөлүгүн ондукка чейин тегеректөөнү карайбыз. Биринчи 1452 бүтүн 100дөн 56 саны. Мында бүтүн бөлүгүн ондугу канчага барабар? 5ке барабар. Ал эми ондугунан кийинки сан 2, 5тен кичине. Анда ондук өзгөрбөстөн жазылат. 1452 бүтүн 100дөн 56 болжолду барабар 1452ге. Экинчи 4156 бүтүн 100дөн 74. Мында бүтүн бөлүгүн ондугу 5ке барабар. Ал эми ондугунан кийинки сан 6 5тен чоң. Анда 4156 бүтүн 100дөн 74 болжолду барабар 4160га. Эми карагыла. Мында бул ондугу 5ке барабар. Ал эми андан кийинки сан 5тен чоң болгон үчүн ондугуна бир саны кошулуп, ал эми андан кийинки сан 0га айланды. Анда 4160 деген чейин. Үчүнчү 1005 бүтүн 100дөн 11. Мында ондугу 0го барабар. Ал эми ондуктан кийинки сан 5 5ке барабар. Анда жыйынтыгыбыз 1005 бүтүн 100дөн 11 болжолду барабар 1010го. Анда бул ондугуна 1 кошулуп, ал эми андан кийинки сан 0га айланды. Түшүнүктүү болду. Бул бүтүн бөлүгүн ондукка чейин тегеректөө болду. Анда бүтүн бөлүгүн 100дүккө чейин тегеректөөнү карайбыз. Мында 1457 бүтүн 100дөн 45 саны. Мында бүтүн бөлүгүнүн 100дүгү бул 4кө барабар. Ал эми 100дүктөн кийинки сан 5, бул 5ке барабар. Демек 100дүккө 1 кошулуп, андан кийинки бүтүн бөлүгүндөгү цифралар 0га айланып жазылат. Демек 1457 бүтүн 100дөн 45 болжолду барабар 1500гө. Себеби мында 4кө бир сан кошулду, ал эми бүтүн бөлүгүндөгү кийинки цифралар 0га айланды. Түшүнүктүү болду балдар. Кийинки мисалы 8723 бүтүн 100дөн 11. Мында бүтүн бөлүгүнүн 100дүгү барабар 7. Ал эми 7ден кийинки сан 2. Бул 5тен кичине. Анда балдар көңүл бургула. Бул эгерде 100дүгүнөн кийинки сан 5тен кичине болсо, анда 100дүгү өзү жазылып, андан кийинки цифралар, бүтүн бөлүгүнүн цифралары 0га айланат. Анда 8723 бүтүн 100дөн 11 болжолду барабар 8700гө.
Üçüncü misal 5568 бүтүн 122. Мында жүздүгү барабар 5ке. Ал эми жүздүктөн кийинки сан 5тен чоң. Анда бул жүздүгү бир цифрага чоңоюп, ал эми андан кийинки бүтүн бөлүгүндөгү цифралар нолго айланат. Жыйынтык 5568 бүтүн 122 болжолдуу барабар 5600-гө. Түшүнүктүү болгон болсо анда кийинки мисалга өтөлү. Бул бүтүн бөлүгүн миңдикке чейин тегеректөө. Карагыла мында 4589 бүтүн 177. Мында миңдиги барабар 4кө. Ал эми миңдиктен кийинки сан 5, 5ке барабар. Анда миңдикке бир цифрасы кошулуп, ал эми миңдиктен кийинки бүтүн бөлүктүн калган цифралары бардыгы нолго айланат. Анда жыйынтык 4589 бүтүн 177 болжолдуу барабар 5000-ге. Себеби 4 санына 1 саны кошулду жана ошол миңдиктен кийинки цифралар баары нолго айланды. Экинчи мисал 8045 бүтүн 123. Мында миңдиги барабар 8ге. Ал эми миңдиктен кийинки сан цифра бул 5тен кичине. Анда карагыла, эгерде миңдиктен кийинки цифра 5тен кичине болсо, анда миңдиктен кийинки бардык бүтүн бөлүктөгү цифралар нолго айланып кетет. Анда 8045 бүтүн 123 болжолдуу барабар 8000-ге. Үчүнчү 1926 бүтүн 145. Мында миңдиги барабар 1ке. Ал эми миңдиктен кийинки цифра 9 5тен чоң. Анда миңдикке бир цифрасы кошулуп, андан кийинки бүтүн бөлүгүндөгү бардык цифралар нолго айланып кетет. Анда 1926 бүтүн 145 болжолдуу барабар 2000-ге. Балдар түшүнүктүү болдубу? Анда түшүнүктүү болгон болсо, бышыктоо максатында мисалдарды иштейбиз. Номер 466, 468. Мында 466да сандар ондук бөлчөктөр берилген. Аларды керектүү көрсөтүлгөн разрядка чейин тегеректейсиңер. 468де болсо, мында берилген бул жерде бөлүү амалы берилген. Бөлүү амалынан чыккан жыйынтыкты көрсөтүлгөн разрядка чейин тегеректейбиз. 470де болсо, мында маселе берилген. Маселеде силер эске алчу бир жагдай бар. Мында 1 фут канчага барабар экендигин жана 1 дюйм канчага барабар экендигин өйдөдө берилген. Ошолорду көбөйтүп чыккан жыйынтыкты берилген разрядка чейин тегеректейсиңер. 472де болсо, мында мезгилдүү ондук чексиз бөлчөктөр берилген. Мында кыскача жазылышы берилген. Ал эми силер ошол мезгилдүү чексиз ондук бөлчөктү ачып жазып, көрсөтүлгөн разрядка чейин тегеректейсиңер. Анда түшүнүктүү болгон болсо, бүгүнкү сабактын тапшырмасы. Бул номер 467, 469, 471 жана 473. Бул тапшырмадагы номерлерди өйдөдө түшүндүрүп кеткен сыяктуу эле чыгарасыңар, же болбосо тегеректейсиңер. Анда балдар тапшырма жана тема түшүнүктүү болгон болсо, анда саламатта калгыла.